Кадимки буларды карасаң, мына саган бээ да, кара. Бир саган 2 литрден сүт чыгат дейт. Мына. Мына биринчиде карагер бээ. Мына көк бээлер, булар биздин жер шартка дагы ыңгайлуу мындай. Тоо ташка дең. Тоо ташка чыйрак да, мындай бошоң эмес. Кулун алсаң дагы бир жакшы ат туа тургандай, бир жакшы ат, айгыр коюп үмүт менен алат да муну алган киши дагы. Ушул бир жакшы аттар тууат деген ой менен тандап алдык да буларды. Сээри мындай биздин кыргыз жылкыга окшогон өзү, баары өзү кыргыздын жылкысына окшойт ала бакканда. Ошону саалган бээлери экен, бирок аябай бойлуу, чоң экен. Карабоздун короосуна бир үйүр бээ келиптир, жылкы Абакандан. Мынау экен Беш Жыгач жана Мажит абанын үйү. Ассаламу алейкум, ас сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге мен ушул жердеги бээлердин маалыматын берейин деп мынау экен жергесинде, Беш Жыгачта жүрөм. Анда эмесе сиздер видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиз. Дастан бир кыйладан бери ушу Россия жакта жүрөт эле, телефондо айтып аткан, жакшы бээлер терип атам деп. Ошонун биринчи мына партиясы келиптир. Азыр канча баш, баасы кандай, баарын сиздерге маалыматын сурап берейин. Азыр адегенде эле баштаганда баасынан баштайбыз, анткени баасын айтып кой деп атышат элдер башында эле. Аксакалдын бээлери экен да бул. Балдары жаңы али жалоо кылабыз деп, булар үйүр. Ошондо баары бир үйүр экен да. Баары бир үйүр. Келиңиз, неме, курсантыке, маалыматтарын бере берели. Эски орловский жылкы экен да. Орустардын. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы келип алдыңарбы? Жакшы, рахмат. Бээлер жакшы алып келип алдыңарбы өзүңөр, ака? Кудайга шүгүр, Аллага чексиз мактоолор болсун. Жакшы экен. Кудай кааласа, тынч аман келип калды. Канча баш бар? Азыр бул жерде 20 баш бар. 20 баш. Эки кулундуу бээ бар. Калгандары бооз. Эки тай бар. Байтал. Эки эркек тай бар. Чү дегенде эле башында баасынан баштайбыз деп сүйлөштүк. Канчадан дейсиз? Тандамай 170тен деп атабыз. 100дөн 170ке чейин. Чейин. Жакшы экен. Негизинен мындай орто жаш бээлерби, кандай бээлер? Эң чоңу, жашы чоңу үчтү тууган. Калгандары алар байталдар көп эле. Ошондо Күчтүү байтал, жаңасы байталдар. Орловский дедиңизби? Орловский. Абакандан, а? Абакандан. Жакшы экен. Келгенине канча күн болуп калды, Курсан аке? Бүгүн үчүнчү күн болду. Үчүнчү күн. Үчүнчү күн болду. Аздаганда жүдөп турган экен да? Ооба. Бүгүн үчүнчү күн. Жоош экен негизинен, жанагындай корс неме эмес экен, жоош кылар экен. Мына жанына мындай барсаң деле карматып качта берет экен. Саалган экен дедиңизби? Саалган экен да. Жакшы экен. Азыр мен жакындан тартайын. Баарынын ден соолугу жакшыбы? Жакшы, жакшы. Мынаныбы? Анча эле урундуу болгон, сыйрылган жерлери жок го, чоңураак, кененирээк келген окшойт, а? Чоңураак КамАЗда келгенби? Өткөндө. Мына ала? Ооба. Оно бейлер, эй, оңор чоң эмес экен. О, кара боздой бейлер бар экен арасында, чоң бейлер. Азыр мен жакындан да тартып сиздерге көрсөтөм. Негизинен ошо алды, эң алды тууган үчтү тууган экен да, жаш бейлер экен да. Азыр дагы мен кайталап коеюн маалыматын, жана бир аксакалдын бээси бир үйүр дейт. Мынусунун куйругу урунуп тур, а? Өткөндө жашасын жактагы баардыгынын куйругу урунуп калган экен. Азыр бир аз кененирээк машинада келген. Мынакей. Жана азыр ат чоңоюп кетти, атты кылдаш керек дегендер алып, жакшы чуркаган кыргыз аттарга коюп кулун алса, мындай чоңдор түшсө керек. Мына көк бей дагы өзүбүздүн эле кыргыз бейлердей экен. Мына кара деле, мына көк деле. Мына эркек экен. Наркынысы байтал экен. Мына кара кулунду карачы. Польша кулундай эле бул. Мына бейлерди кара, чоңдугун. Азыр мына аттай бар экен да, мисалы мына кара бей өтө чоң экен. Бие кыла тургандар бар экен. Көк арт жагы, кулунун арт жагын кара. Могу бие дагы жакшы экен. Негизи баары эле жакшы экен биелери. Мына дагы. Мына. Жооштугу жакшы экен да булардын. Ал жактагын тартайын ушундай турганда. Ошо биенин желин өзгөчө чоң экен. Мына торуну карай. Ал дагы жакшы экен, э. Мына эркек тай экен. Ушунун бутуна тээп коюптур, алдыңкы бутуна. Аралап туруп могул жагынан да тартайын, ичкери жактарын. Арт жактарын толугураак көрсөтөйүн. Арт жагы. Окей. Бул жагынан. Мына кулунду берби? Бунун кулунун бөлүп сатсаңыз дагы боло береби? Варианттар бар экен да барына, а? Жакшы экен. Жанагы эркек тай деп аттыңыз го, Курсан ака? Бири мына а? Бунун баасы канча? 110 деп атабыз. 110. Мунун шериги нар жактабы? Нар жакта. Ушул экен. 110 кеми бар. Чоң экен бирок мынау деле. Бою канча билбейм го, бирок бойлуу экен да. Ошондо бул жазга эмне болуп калат жашы? Кунан, а? Жазга кунан болот. Анда чоң экен. Мына бие дагы зор экен. Плюс 996 57 550 557 76 76 00 91 00 91. Ноокендин 5 чыгаш деген жеринде экен. Ноокенде 5 чыгаш деген айылдабыз.